Сузак районундагы балдар музыкалык мектеби авариялык абалда. 60-жылдары салынган имараттын чатырлары, тактайлары чирип, дубалдарынан жарака кеткен. Буга чейин мекемени бир канча жолу суу басып, бүгүнкү күндө сыз тартып, санитардык талаптарга жооп бербей турат. Шарт болсо иштейсизби? Ошондуктан дагы билбедим эми, бул вопрос кандай чечилет, кандай болот. Эми жогоруда тургандарга Алла инсап берсин, келип мындай көрсүн, билсин. Ошо ажап эмес силерди немелеген мектебибиз кайтып калса. Ушу менин айта турган сөзүм. Кабинет могу жагына электрический кылдык, буягы завхоздун склады. Мына ошо кичкенегине гана ушундай. Мына акат эле, шипер алмаштырып, баары бир мына көрүп атасыңар. Музыкалык мектепте 80 бала билим алат. Алар үчүн үч гана бөлмө жарамдуу. Класстар суук болгондуктан, мугалимдер кошумча электр жылыткычтарын пайдаланууга аргасыз. Ага карабай, аба температурасы нормадан төмөн. Кандайдыр бир себептер менен эме жабылып кеткен экен, музыкалык мектеп жабылып кеткен. Ошол музыкалык мектеп жабылып кетип, мына быйыл кыйла кыйынчылыктарды туудурат да. Буну иштеп, ушул күндө биз менен жашаган гана адам түшүнбөсө, кайра жабылып кеткен мектептин путуна тургузуш, нолдон тургузуш, бул аябай чоң кыйынчылыкты жаратат да. Ушул эски болсо дагы окуучуларды таратпайлы, кой, окуучулардын музыкага болгон кызыгуусун, өчүп бараткан адамдардын үмүтүн бир кичине бир тутандыруу үчүн мектептерге жалдырап барабыз, ата энелер менен сүйлөшөбүз. Имарат кандай эскирсе, мектептеги музыкалык аспаптар дагы эскирген. Мугалим бар, бирок керектүү музыкалык инструменттер жок турат. Мында керектөөдөн чыккан фортепиано менен бир гана комузду табууга болот. Аккордеон жок, мисалы, аккордеон жок, чопочор жок. Балдарга үйрөнө турган биздин улуттук, балдар сурайт, ата энелер сурайт: «Биздин балдар ушуну ойнойбуз, ушундай деген мугалимиңер барбы?» Мугалим бар, бирок инструмент жетишсиз. Аны каяктан, кайсы акчага алабыз? Комуз жок. Азыр үч класста бирден болсо, эжекелер өзүңөр эле алып келип атат да комуздарды, өздөрү алган эски комуздар. Мына комуздар эски, мисалы, мына, а кылдарын тынбай мен өзүм кадап берип турам. Ушу комуз менен азыр ушуну алты жети окуучу бир ушул комузга даярданат. Ата энелерди алып бер десең, ата энелер эң начар комузду алып беришет балдарына. Эми колунан келген, кээ биркиси жакшысын алып берет. Ошого жакшы комуз менен үйрөтсөк, балдардын сулуху дагы качпайт да. А жаман инструмент жаш баланын сулухун сөзсүз бузат. Маданият министрлиги тарабынан болгондуктан, анын ремонтуна жана баягы капиталдык оңдоп түзөөгө бүт министерство тарабынан жүргүзүлөт. Ошондуктан биз бул көйгөйдү билебиз, бул боюнча иштеп атабыз, жогорку органдарга деле кайрылганбыз. Азыркы учурда ушу министрлик тарабынан ал маселе чечилет. Жалпысынан республиканын аймагында 88 музыкалык мектеп бар. Бүгүнкү күндө анын 80 пайызы авариялык абалда. Маалыматка ылайык, Кыргызстанда жакынкы 2-3 жыл аралыгында 70 музыкалык мектеп оңдоп түзөөдөн өткөрүлөт. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирген. Асель Сыдыкова, Аскар Маматисаков, «Регион» телеканалы, Сузак.